Саламатсыздарбы, кабарлардын кечки чыгарылышы менен тааныштырып, кезектерде мен Альбина Жолоева. Оң рулдууна менен эл ташууга 2020 жылга чейин уруксат берилди. Президент Алмазбек Атамбаев автомобиль транспорт мыйзамына өзгөртүү киргизүү тууралуу документке кол койду. Жогорку кеңеш бул мыйзамды 2016 жылдын 3 мартында кабыл алган. Ага ылайык оң рулдуу автоунааларды коммерциялык максаттарда жүргүнчүлөрдү жана башка жүктөрдү ташууга тыюу салуу кийинкиге калтырылат. Мыйзам расмий жарыяланган күндөн тартып күчүнө кирет. Эске сала кетсек, оң рулдуу автоунааларда эл ташууга тыюу салуу мыйзамы ушул жылдын 1 январында күчүнө кирген. Бирок жогорку кеңеш депутаттары мөөнөтүн жылдырууну демилгелеп чыгышкан. Такталбаган маалыматтар боюнча бүгүнкү күндө алыскы жакынкы каттамдарга шаар ичиндеги такси кызматтарын көрсөткөн машиналардын 25% оң рулдуу автоунаалар. Москвада курулушта иштегендер массалык түрдө ууланса, алардын төртөө Кыргызстандын жараны болуп чыкты. Бул тууралуу Кыргызстандын тышкы иштер министрлиги билдирди. Маалыматка ылайык уулануу Москва шаарынын Ярцев көчөсүндө жайгашкан курулуш компаниясынын жатаканасында болду. Андан Борбор Азиядан барган 73 мигрант чабыркады. Кыргызстандын тышкы иштер министрлиги ууланган мекендештердин абалын Кыргызстандын элчилиги көзөмөлдөп, жардам көрсөтүп жатканын кошумчалады. Орусиянын тергөө комитети аталган факты боюнча тергөө жүргүзүүдө. Ведомствонун билдиргенине караганда, жатаканада 450 адам жашаган, ал жакка тамак даярдалган түрдө жеткирилип турган. Башка жаңылыктардан окуучулар арасында өз өмүрүнө кол салгандардын 78% жетиштүү турмушта жашаган үй бүлөлөрдүн балдары экенин билим берүү жана илим министри Эльвира Сариева маалымат жыйынында билдирди. Ал өз сөзүндө атасы же апасы чет жакта мигрант болуп жүргөн балдар арасында өз өмүрүнө кол салгандар аз кездешерин баса белгиледи. Министр окуучулар арасында суицидтик аракеттердин алдын алуу үчүн ИИМ, социалдык өнүгүү жана саламаттыкты сактоо министрлери менен чогуу аракеттер көрүлүп жатканын кошумчалады. Сариева бардык милдетти мектепке жүктөп койбостон, ата-энелер дагы өз жоопкерчилигин сезүүсү керектигин кошумчалады. Ош шаарынын Достук 2 аймактык кеңешинин Иминов көчөсүндөгү үйлөрдөн чыккан саркынды суу Акбура дарыясына кошулуп жатат. Ал жерде атайын канализация жок болгонуна байланыштуу жергиликтүү тургундар пайдаланган суусун сыртка чыгарууга мажбур болушууда. Өз алдынча мындай кадамга барган жашоочуларга экотехинспекциясы тарабынан эскертүүлөр берилгени менен жыйынтык болбой келет. Теманын уландысы кийинки материалда. Иминов көчөсүндөгү көпчүлүк үйлөрдөн мынтип сыртка саркынды суулар агат. Жергиликтүү тургундардын билдиришинче, ал ажатканадан эмес, үй тиричилиге колдонулган суулардын калдыктары. Мындагы 25 үйгө былтыр атайын кызматтар эскертүүлөрдү да берген. Административдик кодекс жөнүндөгү кодексинин 167 статьясынын негизинде штрафтар салганбыз, айланчуу булгады деген тыянак менен. Анан бул боюнча биз мэрияга, Ош шаарынын мэриясына ошол сиз сураган Иминовко Достуктагы ар бир көчө менен тастыкталган кат бергенбиз. Бүгүнкү күндөгү көйгөйдү чечүү маселе боюнча. Бул боюнча көзөмөлдө турат. Ошондой эле экология жана техникалык инспекциясы жергиликтүү тургундарга үйлөрүнүн короосуна чуңкурча казуусу керектигин айткан. Ал саркынды сууларды сыртка агызбоо үчүн керек. Жыл бою Акбурага аккан арыктан суу ашып, кээде баткак пайда болуп, жайдын күнү жагымсыз жыттар чыгат. Бирок жашоочулардын көпчүлүгүндө короосуна чуңкурча казууга шарт жок. Септик казганда чесе болот эле. Үйлөрдө септик казганда чесе болот. Алар деле башка айлабыз жок дейт. Эми жергиздеринин үйүнөн баягы каза турган жерлери жок. Септик казып ошол жерди тереңдетейин деген жердери жок. Тар казада алышпайт. Эгерде үйүнүн жанынан калса, үйлөрү дагы кыйшайып түшүп кетиши да мүмкүн да. Мына ушундай айласыз болот да. Ошондук үчүн ушу жагында бир чара көрүш керек. Иминов көчөсүнүн көпчүлүк үйүнөн чыккан саркынды суу арык менен агып отуруп, мына ошол жерден Акбура дарыясына кошулат. Ал эми жергиликтүү тургундар саркынды сууну арыкка агызгандан башка арыга жок дешет. Андыктан шаар бийлиги канализация маселесин чечип берсе экен деген үмүттө отурушат. Биринчи ошо предписание беришинен алдын элди ойлош керек. Элдин көйгөйүнү чечиш керек. Элдин көйгөйүнү чечип туруп, анан штраф салыш керек да. Ар депутаттар келгенде мынабу биздин ылдыгыбызда водозаборный көчөдө проект бар экен. Жолду проекти, анан канализациянын проекти. Ошо канализациянын проектини бүтүрүп берсе бизге депутаттар, ошо канализацияны эме кылса, ушу элем жеңилдеп калат эле. Иминов көчөсүндө 300 жакын кожолук бар. Аталган көчөдө таза суу түтүкчөлөрү да жарылып калган. Ошондуктан Акбура дарыясына саркынды суу менен кошо
алдагы кошулат. Эрмек Муратбек уулу, Арген Калыбек уулу, Ынтымак. Ошардык өрткө каршы кызматы спорттук мелдеш өткөрдү. Бул иш-чаранын максаты өрткө каршы кызматкерлердин кесиптик чеберчилигин жогорулатуу болуп саналат. Мелдешке өрт өчүрүү кызматынын бардык бөлүмдөрү катышты. Анда командалар спорттун 5 түрү боюнча таймашышты. Алары 100 метр тоскоолдуктары бар аралыкты өтүү, шаты менен 4 кабаттуу мунарага ылдам чыгуу, ошондой эле күжүрмөн жайылуу деген көнүгүүлөр менен атсалышты. Айта кетсек, Ош шаарынын өрткө каршы кызматы жыл сайын өтүлүүчү республикалык сынакка даярданып жаткан кезе. Бул мелдешке биздин шаардык башкармалыктын бардык түзүмдүк бөлүктөрүнүн өздүк курамы катышып атат. Бул өткөрүлгөн мелдештин негизги эле максаты биздин бөлүктөрдүн арасындагы өздүк курамдын күчүрмөн даярдыгын күчөтүү, өздүк курамдардын бири-бирине болгон мамилесин достугун чоңдоо максатында жылына өткөзүп турабыз. Ар жылы бул спорттук мелдештин ачылышы болот. Ошол эле жылдын аягында спорт мелдештин ачылышын жабылышын кылып. Алай районундагы Сары Моңол айылынын номер 53-чү Харыпбек Алимсейтов атындагы орто мектебинде окуган 13 окуучу жалпы республикалык тестирлөөгө акысыз даярдыктан өтүшөт. Аларга мындай мүмкүнчүлүктү чет жакта иштеп жүргөн мигранттар түзүп беришкен. Себеби буга чейин Алай району тоолуу аймак болгондуктан андагы мектептерде окуган жаштардын көпчүлүгү жалпы республикалык тестирлөө сынагынан төмөн балл алып окуу жайга тапшыра алышкан эмес. Жакшы бир тест жыйынтыкты алган болсо, окуу жайларга окуп калып, чет өлкөгө иштеп кетүү жаштардын бир канча биз ошо негизги ошол тынчсыздандырат да. Мен акыркы эле жылдары ошол жаштар боюнча өзүбүздүн айыл боюнча, Кыргызстан жаштар боюнча кыялдарым ошол бир жакшы бир билимге умтулган жаштар болсо, анан өзүбүздүн мекенибизде иштеп, өзүбүздүн мекенибизге кызмат кылса деген. Орусиядагы мекендештер өз айылдаштары үчүн жаратып жаткан мүмкүнчүлүк тууралуу Адина Базарбаева кененирээк кечке чыгарылышыбызда айтып берет. Бул сиздерге жеткирип үлгүргөн акыркы кабарлар болду. Ушул жана башка жаңылыктар биздин сайтта да жайгаштырылган. Маалыматтар менен кененирээк Ынтымак чекит кечи сайтынан тааныша аласыздар. Мен болсо сиздер менен коштошом, кечиңиздер көңүлдүү улансын.